саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр эфирде учур маселеси программасы аны мен каныкей бозғыну алып барам бүгүнкү берүүбүздө кыргызстандагы туризмді абалы жана келечеги тууралуу сөз құлалы деп атабыз ал үчүн биздин студиябызга маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлигинин туризм департаментинин директоры самат шатманов ошондой эле туризмди өнүктүрүүнү колдоо дизайн жана долбоорлорду өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы нурлан анарбаев кыргызстандын туризм ассоциациясынын башкармалыгынын мүчөсү ирода капашева жана жеке ишкер туризмди өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин мүчөсү элдар шабданов саламатсыздарбы студиябызга кош келдиңиздер алгач баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем чакыруубузду кабыл алып убакыт бөлгөндүгүңүздөр үчүн анда сөздү самат мырза сизден баштайбыз бул белгилүү нерсе былтыркы жылды туризм тармагы кандай жыйынтыктадыңыздар ошол боюнча маалымат берсеңиз саламатсыздарбы урматтуу кыргызстандыктар мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой жыл абдан бир жыйынтыктуу абдан бир жакшы жыйынтыктап алдык десем жаңылышпайм себеби мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар өзүңүздөргө белгилүү болгондой туристтердин саны ушул эки миң жыйырма экинчи жылы алты миллион тогуз жүз он эки миң беш жүз он жети турист келди бул деген азыркы күндө ошол эле учурда отелдерден ошол эле учурда ресторандардан түшкөн салыкка кирешелерди азыр эсептеп атабыз бирок тогуз айлык жыйынтык боюнча бүгүнкү күндө алты жүз кырк үч миллион сом салыкка киреше кирди десем жаңылышпайм мунун баары алдын ала ушул министрлик тараптан департамент тараптан делик ушу туризм чөйрөсүндө жүргөн бизнес тараптан алдын ала аткарылган иштердин натыйжасы болду десем жаңылышпайм себеби биз ушул жылды баштарда жылыга биз айдын баштарында эле жылдын башында баардык туристтик эксперттерди чогултуп ошол эле туристтик бизнестин өкүлдөрүн чогултуп ушул кызыккан жарандарды чакырып негизги бир жылдык планды түзөбүз бул деген ушул кайсыл базарларда дүйнө базарларында көргөзмө жарманкелерге катышуу кайсыл же мамлекеттерге бүгүнкү күндө баягы бизнести алып барып ошол бизнес менен алаканы түзүү ошонун баарын ә, жапа тырмак биригип биз ә, ошол жерде кеңешип алдын ала ошол багытталган өлкөлөрдү тандап ошол өлкөлөргө атайын барып ошол жерде бизнеске мүмкүнчүлүк болуп ошол жерде алаканын негизинде бир топ макулдашуу келишимдер түзүлүп ошонун негизинде ошо туризмдин агымы дагы көбөйөт мына айта кетсем эки миң жылы мына арабия өлкөлөрүндө европанын франция германия ошол эле учурда венгрия япония Россияны бир эки үч шаарында казакстанда өзбекстанда бир топ англияда да бир топ бир ушундай көргөзмө жарманкелерде рот шоулорду уюштуруп бир топ келишимдерди негизинде натыйжасында макулдашуу болуп анан атайын ошонун анализин чыгардык бул кандай ушул бизге кандай пайдасы бар экен чынында статистиканы карасак ошол биз барып алдын ала ишмердүүлүк жүргүзгөн мамлекеттерден бир топ туристтердин саны көбөйдү бул бизнеске шарт түзүү негизинде ал эми маркетинг иштерин айта кетсем ири ә, долбоорлорду ири телекомпанияларды ири продюсердик компанияларды блогерлерди жана башка телекомпаниялардын өкүлдөрүн чакырып кыргызстанды таанытуу иретинде дагы бир топ алгылыктуу иштер жүрдү ошол эле учурда мен учурдан пайдаланып белгилеп кетким келет мына да, урматтуу президентибиз садыр нуркожоевич тараптан өкмөт тараптан да бир топ ошол туризмге өзгөчө көңүл бөлүп мына эки жылдан бери мына президентибиз өзү ә, жайкы сезонду ачып берип кийинки ы мына быйыл эки миң жылы ә, акылбек үсөнбевич өзү ачып берип биздин баягы жайкы сезонду бир топ баягы бизнеске ошол ә, четтен келген бизнес менен баягы макулдашуу ортодогу маселелер ошол көйгөйлөрдү талкуулаганга дагы бир топ мындайча айтканда аянтчалар түзүлдү анан мына көрүп атасыздар президентибиздин жарлыгынын негізінде негізінде мына 2021 жылы атайын туризмді қолдау жана өнүктүрүү деп жарлығы чыгып ошонун алкагында мына туризмди колдоо өнүктүрүү фонду түзүлдү анын алкагында да мына азыр көрүп атасыздар мына кесиптешим өзү да айтып берет бир топ ошо кыргызстанга келген туристтерге жагымдуу шарттарды түзүп берүү боюнча жогоруда айтылган көрсөткүчтөр бул мурдагы жылдарга салыштырмалуу кандай көрсөткүч Бұл тағырақ айтайын, әме бұл бұлтырқы жылдыға 2019 жылдыра қарағанда, 21 жылға қарағанда, 22 жылға қарағанда екезе өсті, екезе бұл туристтерін ағымы өсті. Өш Ошы өлі өтшірді, 2022 жылы ішкі дүң продукция, туризмдің қошқан үліші ішкі дүң продукцияға үч бүтүн ондон төрт болгон болсо ал эми азыр алты айлык менен эле ошол үч бүтүн ондон алты пайызды түзүп атат азыр жылды жыйынтыктап атабыз азыр мен ойлойм бул боюнча дагы кошумча маалымат беребиз жогоруда айтылып аткан сиз жанагы сыртта башка өлкөлөрдө көргөзмөлөрдү уюштурдук деп атпайсызбы м муну жаңылык катары айтып атасыз да туризм тармагында же мындан башка дагы жаңылыктарыңыздар барбы туура бул деген биз негизинен буга чейин мамлекеттик деңгээлде ошол эле министрликтен ошол эле дээрлик мамлекеттик деңгээлде мындай көп чоң иш чараларга катышуу мүмкүнчүлүктөрү болгон эмес болсо дагы бир дүйнөдө бир эки эле бир чоң көргөзмө жармаңкелерде эксполорго катышуу мүмкүнчүлүк болгондур бирок бүгүнкү күндө тагыраак айтсам ушу эки жылдан бери биз колдон келишинче баардык ушул дүйнөдөгү өтүп жаткан көргөзмө жарманкелерге биз ушул кыргызстандын бизнесин алып барып ошол жакта бизнес менен алаканы жакшыртуу алкагында жакшы аянтчаларды түзүп берүү боюнча абдан бир жакшы шарттар түзүп берип атабыз нурлан мырза ә, туризмди өнүктүрүүнү колдоо фондун түзүүгө эмне зарылдык болду бул биринчиден ошо мамлекеттин колдоо туризмди өнүктүрүүнө экинчиден туризмди биздин ошо бюджетке салыма көтөрүү экинчиден ошол инфраструктуралык шартты түзүү анан туризм долбоорга инвестицияларын тартуу эмне иш жасап атасыздар бү биз азыр элүү төрт проект биз эки канча болуп калды түзүлгөн убакыт алты ай болдубу жарым жылдан ашып калдыбы ооба мартта эки миң жыйырма экинчи жылы түзүлгөн фонд ошондо элүү төрт проект азыр өнүктүп атат бул азыр мына жыйырма биринчи декабрда улуттук кеңеши болду туризм өнүгүү боюнча анано ошол жерден эки проект чоң проект долбоор улуттук катары деп аракет кылып атабыз азыр байтик мoунtин резорт деген ошо чүй аймагында анан эл аралык спорттук центр тосор жакта ошо эки чоң проект андан да тышкары биз элүү төрт проект сунушталганбыз азырынча мына бизде гobas деген проектибиз бар босого анан азыр рест поintтер проектер бар өлкөнүн баарын айата алтымыш сегиз курабыз деп буюрса январдын аягында биринчиси болот кеминде ачылат андан тышкары чет өлкөдө болгон көзгөмөлөр катышуу ошол анан дагы кандай проекттер ошо элүү төрт проекттин азыр баарын ишке алып атабыз сиздер мындай бул департаменттен эмнеси менен айырмаланат фонд капитал бар албетте бирок капитал ба ачык акционердик коому ачык акционердик коому бул биринчиден мамлекет кызматкери катары эмес өзү жекече бюджет бөлүнгөн ошол бюджетк аркылуу ишти кылып атабыз бюджет бирок мамлекеттен бөлүнүп атат да ооба негиздүүчүсү бизде экономиканык жана коммерциялык ри министрлиги ошо айта турганбо кошумчалап айта кетсем негизинен ушул биздин министрликтин департамент туризм департаментинин аткара турган иштери негизги ушул кыргызстандагы туризм тармагында саясатын жүргүзүү ошол эле учурда жагымдуу шарттарды түзүп берүү ошол эле учурда кыргызстанды чет өлкөгө даңазалоо маркетинг иштери бүт ушул департаменттин аткара турган иштери ал эми фонддун түзүлгөндүгү бул ушул жергиликтүү ушу кыргызстаныбыздагы ар бир аймактарда ушул туристтик инфратүзүмдөрдү жакшыртуу ошол эле учурда орто жана жаңы башталып аткан бизнести колдоо алкагында бул фонд түзүлдү булардын бирден бир максаты ушул ар бир кыргызстандаы региондордогу инфратүзүмдөрдү жакшыртып ошол эле учурда бизнесті қолдып ошол бұл кошумча мына бизнести мисал гана кылып айтып кетсем мисал үчүн жылыга булар кырк район 40 районда 3 тон бизнес колдосо дагы бұл жүз бизнес бұл кошумча салык кошумча кошумча жұмыс орындары түзіліп атат ошондай эле кошумча ушо региондордун инфратүзүмдөрүн жакшыртуу боюнча ал кийинки этап менен буларда абдан бир чоң проекттер каралган бул деген ошол ә, мен кесиптешим белгилеп кеткендей бул ә, тоо лыжа базаларын куруу <сес> ошол эле ошо, учурда биздин мына бүгүнкү күндө кыргызстанда элүүдөн ә, ашык курорттук санатордук мекемелер бар ошонун баарынын акыбалын жакшыртып бул постепенно акырын акырындык менен бул ушул бүгүнкү күндө элүү ә, төрт долбоорду башташты бул деген ушу кыргызстан боюнча ә, туристтерге ыңгайлуу шарт түзүп бериш үчүн ажатканаларды Ә, турист келгенде бізде ә, көпчүлүктө коомчулукта абдан бір кеті кетип ә, қайсыл жаққа бар барып алады, жолда кеті отқанда ажат қана жоқ деген маселелер болгондуктан биз ушул фонддун дагы бирден бир багыты да туристерге туризмди ушул туристтерге ажатканаларды куруп берүп салу. борборлорду салуудемекзарылдык болды. Зарылдықтың негізінде ушул фонд бүгүнкү күндө чарбалық иштерди түздөн түз жүргізгенге абдан бір жақсы шарт түзілді. мына өзіңіздер көріп атасыздар мына бишкек шаарында босого деген туристтик төлөө бор ашылды. мына кеминде ачылып атат андан тышкары бүгүнкү күндө он жети респойнттер соңына шығып соңуна чыгып ушул ачылганга ушул бир эки деп ирада айым айтсаңыз бүгүнкү күндөгү кыргызстандагы туризмдин абалына кандай баа бересиз мына жогоруда самат мырза баягы жыл тогуз айдын жыйынтыгын айттыңыз э маалыматтарды берди мына фонд түзүлүп атат ушул кадамдар туризмге болгон мамиле кандай болуп атат өзү негизи бизде туризм саякат кыргызстандын ичинде акыркы жылдары көтөрүлүп атат бул бул өзү негизи маселе башка өлкөлөрдөн келип чыкты бул маселе себеби биз турцияны карап атабыз канча деген мамлекеттин ввпсын туризм өнүктүрүүсү боюнча жаап атышат араб өлкөлөрү ошондой жаап атат ошонун негизинде туризмге саякатка кыргызстан ичине келген эс алуучу элдердин жашоо шарттарына бул жакта кандай эс алат эмнеге келишет негізінде көтөрүлгөн да акыркы жылдары мен айтам көңүл бурулуп атат бирок бізде өзү чет өлкөлөрдө ә, министерство туризм деген аталатты. да бизде көп жылдан бери ә, баягы кыскартууга келип ә, министерство туризмди ә, департамент кылып коюшту бизде ә, культура ә, туризм спортту үчөөнү бириктирип койду да ошондуктан департамент туризмдин деңгээли кичинеип каражаттары кыскарып булар көп нерсени аткара албай калышты эми мына акыркы эки үч жылдан бери биз байкап атабыз биз жеке ишкерлербиз көп жылдан бери эле биз баягы ишкерлер өзүнүн ишин кыла берет мамлекет бизде өзүнүн жолу менен иштерин аткара берет бирок азыр көңүл бурулуп атат жакшы акыркы жылдан бери жакшы биз ковиддин астында ошо самат мырза айткандай биз ошо кыргызстанды таанытуу немеси менен корея индия өлкөлөрүнө барып келгенбиз ошондой род шоу менен кореяда биздин кыргызстандын элчилиги аябай жакшы тосуп алып өтө жакшы натыйжа менен келгенбиз менин айткан айта турган нерсем саякат деп бизде өтө мамлекет көп өлкөлөргө визаларды жок кылып келе бергиле кыргызстанга каалаганыңарча кире бергиле деген маселелер коюлуп калды да биз кыргызстан ошол саякатты өндүрүп ошол саякаттын аркасынан кандай деген биз каражаттарды өлкөгө киргизе алабыз деген нерсени ойлонушубуз керек болуп атат да бизде кыргызстанда эмне бар биз эмнени тартуулай алабыз келе турган эс алуучуларга бизде эки эле ресурс бар биринчи бул биздин немебиз жаратылышыбыз анан элибиз ошондуктан биз эки нерсеге көп маани беришибиз керек кыргызстанга саякатты туризмди өндүрүш үчүн биз ошол эле мезгилде жаратылышыбызды сактап калышыбыз керек андыктан биз сапаттуу туризм тармагын беришибиз керек да экинчиси биз ошол туризм өнүгүш үчүн борбордо эле отурган жеке менчик ишкерлер эмес жергиликтүү аймактарды өнүктүрүү деген маселе ошонун аркасынан фонд түзүлүп ушулар жанаг чарбачылык маселелерин алып барыш керек деп түзүлгөн да фонд Ә, жергиликтүү аймақта өндіріш үчүн аларга аларды үйрөтүш керек окутуш керек аларга көрсөтүп бериш керек Ошол ә, негізінде мен ойлойм бізде азыр эң негизгиси жөн эле келе бергиле кыргызстанга келип эс алып бияктан таштандыңарды таштап кете бергиле дебей биз ошо сапаттуу жагын тартуулашыбыз керек да Сапатту жағын тартулағанда, біз мен азыр айтып атам ғой, жаратылыш Ең бірінші бізде жаратылыш Бізге біз өзбекстандай Қазақстандай тарихи немелерибиз аз өзбекстан өзі тарихи немеси менен даңазалайт Туристиски маркасы ошондой да Қазақстан жылдан бері, үш жылдан бері туркестанды ордуна қойшты. ошол жақты, алар азыр түртүп атышат да туристтик неме боюнча аэропортун дагы салышты жаңы аэропортун ошол жака барган элдерге неме шарт түзүп берип атышат биз да ошондой жактарын ойлонушубуз керек да бизде биринчи тоолорубузга сууларыбызга болгон кудайдан берилген жаратылышыбызга келип атышат менин сурайын дегеним ошол сиз айтып жатпайсызбы мындай жылыш бар деп мындай үстүртөн айтып атабыз да э көңүл атат ооба фонд түзүп атат өзүнчө улуттук кеңеш түзүп атат бул эми мурдатан айтылып келген туризм тармагы бул экономиканын мындай приоритет катары каралыш керек да мындай конкреттүү эмне жылыш болуп деген маселе да ошол эле мына самат мырза айтып атпайбы бизде дааратканалардын жоктугу канча жылдан бери айтылып келет бирок бир дагы даараткана курула элек мындай конкреттүү эмне эмне мындай эмне жасап койдук деген нерсе да турист үчүн быйылкы жылы ошо көлдүн тегереги жол бүтүп атат биз ошого дагы кудайга шүгүр деп атабыз бирок мен азыр сөзүмү бүтпөй калдым бизде кыргызстанда жаратылыштан тышкары ден соолуку чындоого бизде курорт санаториялар бар мен бирин айткым келип атат ошолордун баарын ордуна келтириш керек да калыпка ошол эле жети ошол эле ысык ата сееби бизге биз мына жеке менчик ишканалар бизге көп кайрылат азарбайжандан эле кайрылышат бизге ошо ысык көлдү айтып атышат барып дарыланып келгиле деп атат деп ошондуктан ошол жактарын да жакшылап карап коюш керек да ордуна калыбына келтириш керек ошол жактардычы биз көп жылдан бери эле киргизип атканбыз сунуштарды канча деген бизде кыргызстанда ошондой санатория курорт санаториялар бар канча деген бизде жанагы тоолорго алып бара турган базалар бар ошол нерселерди ордуна келтириш керек д мүмкүнчүлүк бар бирок шарт жок з шабдан мырза элдар мырза кечиресиз сиз дагы бир канча жылдан бери туризм тармагында эмгектенип келесиз сиздин оюңузду уксак туризмдин абалы боюнча анан туризмди өнүктүрүү боюнча улуттук кеңешке мүчө экенсиз бул дагы бір мақсаты болса керек э кеңештин түзүлүшүнүн дагы эмнеге түзүлдү рахмат мен жылдан туризм келем туризм ушу биринчи сурооң ушу туризмдин абалы жөнүндө өзүңүздүн оюңузду айтып кеттиңиз деп атпайсызбы ошого айтып кетейин мен эми мамлекеттик кызматкер эмесмин мен жеке сектордон болом мен ачык айтам эки миң жыйырманчы жылга чейин мындай мыйзам ченемдүү эле өзүнүн жолу менен туризм акырындык менен өнүгүп келеаткан жылдан жылга ушу ички дүң соода пайызыбызга ички дүң продукциябызга дорясын акырындан көбөйтүп келеаткан эгерде алгач эки үч пайыздан башталса кейін ошо 2019 жылы 5 пайызга жеткен анан 2020 миң жыйырманчы жылы ковид пандемиясы болуп баары түшүп кетти дагы анан кийин андан кийин бийлик да алмашты анан ә, биз ошо туризмде көптөн бери иштеп жүргөн ошо активисттер эксперттер ойлорубузду айтып атып бир канча кадамдар ишке ә, ашты ушу туризмди баягы өнүктүрүү боюнча бирок бул кадамдар азырынча ә, жыйынтыгын бере бирок ниеттер жакшы аракеттер башында жакшы андан кийинки өнүгүү жыйырманчы жыл эми ноль болду да туризм эч кандай туризм болгон жок эч ким саякаттаган жок дүйнө жүзүндө пандемия болду жыйырма биринчи жыл акырын жылыш башталды жыйырма экинчи жылы быйыл ә, болсо ошол эле мурдагы мыйзам ченемдүү өзү менен өзү өнүгүп туризм ушу жыйырма жылы баягы он жетинчи он сегизинчи жылдардын абалына келди десек болот да бул жерде эч кимдин бир чоң салымы жок ә, чоң бир нерсе кыйратып үйген жокпуз реформа жасап үйген жокпуз акырындан кайра калыбына келип атат ошо кайра эле бирок бат мурдагы калыбына келип калуусунун бирден бир себеби биз кыргызстандын ушул ачык саясаты да биз алгачкылардан болуп өзүбүздүн границаларыбызды ачтык туристтер келе берсин дедик калган өлкөлөр бир топтон кийин ачышты анын үстүнө ушу дүйнө жүзүндөгү эл аралык туристтердин жаңы саякат бир дестинацияларын издөө ошо кайсы жерде элдер өл, азыраак болду экен кайсы жерде жаратылыш жакшы болду экен ошол жерге барып эс алалы деп туризм бул ковид дагы туризмди өзгөрттү ошондон улам калыбына бат баттан туруп келатат да бул өл туризмдин ушул жалпы бир абалын айтып кетейин экинчиден ушул туризмди кеңеш түзүүгө ушу өзүбүз өз, чуркап жүрүп эксперттер түздүргөнбүз садыр нуркожоевич президент болоордун астында дагы президент болгондон кийин дагы ошол ассоциациялар баарыбыз биригип туризмди өнүктүрүү үчүн бир канча кадамдарды аткарышыбыз керек алгачкы бул туризмди өнүктүрүү боюнча бир коомдук кеңеш түзөлү анткени ошол коомдук кеңеш эксперттерден министрлерден анан эгер өзү президент өзү ошол жерде болсо кеңештин төрагасы болсо ушу жергиликтүү ошол иштеп аткан элден иштеп аткан ушу бизнес представителдеринен өкүлдөрүнөн ушу түздөн түз алган болсо маалыматты туризмде эмне маселелер бар анан биз ойлогонбуз ошонун негизинде стратегия түзүлүп анан ошонун негизинде мамлекеттик ишканалар иш алып барат деп анткени буга чейин мамлекеттик ишканалар ошо өзү билгениндей өзү түшүнгөндөй өз өз саясатты жүргүзө беришкен бизнес өзүнчө мамлекеттин саясаты өзүнчө жүрө берген н ошондой болбосун деп мындай туризм тармагы мындай биргеликтүү өнүксүн деп ошондой бир сунуштан улам келип чыккан кеңеш эми биз азырынча айтып атабыз бул дагы площадка дагы бир жакшы бир мүмкүнчүлүк ошо маңдайымда эки коллега эки чоң туризмди өнүктүрө турчу структуранын өкүлдөрү турат бул жерге жеке жолукканда да мындай площадкаларда да айтабыз туризмди өнүктүрүү үчүн ошо мамлекет тарабынан аткарыла турчу уруксат берсеңиз дер ошо өзүмдүн эки үч оюмду айтып кетейин идеямды ға, бир канча эле маселе бар бир үч төрт эле маселе эң негизгиси биринчи бул ә, аэропортторду башкаруу ишенимдүү башкарууга өткөрүп берүү модернизациялоо биздин аэропорттор кичинекей тар көп кишилерди ала албайт сервис тилекке каршы начар анан эң негизгиси бизге аз учак рейстер учат билеттер кымбат билеттер кымбат болгондуктан мамлекетте канчалык инфраструктурасын түздөбөйлү дааратканаларды курбайлы маркетинг кылбайлы эгерде биздин дистинация ошол эле грузияга турцияга армения азербайжанга караганда эки эсе кымбат болсо азыр ушундай билеттер эки үч эсе кымбат бизге эч ким келбейт бул биринчи экинчиси ушул бир стратегияны бирдиктүү стратегияны кабыл алып бирдиктүү бир мамлекеттик бир органды түзүп берүү азыр бул жерде мына департамент туризма биз маркетинг менен саясатты жүргүзөбүз фонд болсо чарбалык иштерди анан инфраструктураны түзөбүз деп атат бирок по факту карап келгенде бул жер дагы выставка барып жүрөт бул жер өзүнчө выставка барып жүрөт бир эле ресурстар бир эле бюджеттин акчасы бир эле ошо элдер дублировать этип жүрөт да көп жерден биз ошону быйыл ошо кеңеш ушунун үстүндө эң биринчи маселе катары айтабыз бизге бирдиктүү агентство болобу министерство болобу комитет болобу бизге бирдиктүү бир орган куруп бергиле ошол эле орган саясатты да жүргүзсүн маркетингти дагы хозяйственный иштерди да жүргүзүп мындай комплексный өнүктүрүүгө алып келсин бул экинчи маселе үчүнчү маселе бул виза маселеси бүгүнкү күнөын ирода айым мен таң калдым сиз айтып атпайсызбы бизге баары эле келе берсин деген саясаттан алыс бололу депчи сиз менин оюмча мындай айткыңыз келди да бизге келип бирок мындай таза жүріп кеткендерди алып келели деген оюңузду айткыңыз келди окшойт бирок ә, биз туризмде иштеп аткан ә, өкүлдөр ишкерлер Ә, антип да, да, ойлобошубуз керек баягы турукту өнүктүрүү бул башка маселе бирок визовая либерализация баягы визаны жеңилдетүү бизге дагы көптөгөн туристтер келүү деген бул биздин дагы приоритеттүү маселе болуш керек бизге азыр бүгүнкү күндө алтымыштан ашык өлкөлөрдүн жарандары көпчүлүк учурда экономикасы жакшы болгон жарандардын өлкөлөрү бизге визасы жок келе алат бирок калган өлкөлөргө виза алышыңар керек анан ал виза алганда дагы абдан чоң коррупция бөгөт электронный виза бар деп коет үч күндө беребиз дейт үч күндө берилбейт акча берсең берет акча бербесең берилбейт мен жалпылап айтып кетип атам да ошолорду ошондой болбош үчүн ошол өлкөлөрдө дүйнөнүн кайсы жараны болбосун эгерде сенин действующий шенген визаң американын япониянын визалары болсо ушундай сыяктуу өнүккөн өлкөлөрдүн визалары болсо действующий анда сен кыргызстанга визасыз келе бер же болбосо келип туруп бул жерден аэропорттон алганга визаны түзүп бериш керек жада калса афганистан болсын пакистан болсын индия болсын ошол жерде ә, егер де шенген же болбосо америка япония визасы болгон киши бул деген демек акчасы бар киши демек билимдүү киши демек саякатка чыгып жүргөн киши дегенди билдирет сиз ушул Өзі... сунуштардын баарын ә, сизге окшогондор көп да эми кеңеште канча мүчө бар кеңеште тогуз мүчө бар мен билгенден төртөө ушу жетектегени акылбек жапаров жетектейт сиздер айттыңыздарбы ушул сунуштары биз ар дайым айтып келебиз анан эмне болуп атат жыйынтыгы мындай кабыл алынып атабы же жарым жартылай ишке ашып атат жарым жартылай башталып атат бирок мунун үстүнөн ар дайым чуркап туруш керек жүргүзүп туруш керек муну айтары менен эле баарын тең ишке ашырып койбойт экен да алардын өзүнүн ойлору бар экен өзүнүн идеялары өзүнүн пландары бар бизден жарым идеяны алып өздөрүнүн жарым идеясын алып анан ишке ашыры макул кыскачараак сүйлөгөнгө аракет кылсаңыздар э бизде убактыбыз мен элдар мырза келген себебі ооба біздің өлкө көп өлкөлөргө визаны чектеп визасы жок киргенге рұқсат беришти мен айтар ойым айтылган жок да ә, келишсин бирок мен ойлодум эле бизде могу дубайдагыдай же жок дегенде кошуна мамлекет өзбекстандагыдай кылып келген жарандар биздин туристтик компанияларга кайрылса себеби өзбекстанга бир да чет элдик жаран кире албайт мейманкана алмайынча хостел алмайынча и тур компания аркылуу кайрылмайынча мен болгону ошону гана эметким келди эле да бизнес өзгөрүлгөн интернет баарын өзгөрткөн туркомпания деген бул посредник деген сөз кээ бирөө тур компаниясы жок эле мен жеке ошо түз эле мейманкананы бронить этем турду бронить этем деп барышат ал аны кааласак антип киргизе турган болсок анда биз рыночный экономиканын инструментерин бузуп салган болобуз элдар мырза монополияга алып келет бул деген бизде мындай да тур пакеттердин кымбатташына алып келет эки эле күн мурун он алтынчы январда биз департаментте чогулганбыз ошол жерде ушул маселе көтөрүлгөн себеби бизде ошо визасыз кирген жарандар Четелдік жарандар өздөрү эч кандай жоқ, жок эч жоқ. уруксаты жок ошол эле индиянын жарандары ошол эле пакистандын жарандары өздөрү эле алып келип алып кыргызстанга саякат кылып каражат таап жүрүшөт себеби ал биздин мамлекетке да киреше түшпөй атат деген негизинде ар бир алган товардан салык түшүп атат түшүктүүсамат мырза айтайын абдан жакшы бир курч ай кыскача кайа карңызбу ачык айкын ушундай талкуу абдан жақсы. мен бір нерсени айтқым келет Негізінен біздің министрликтин эшиги ашық. мына элдар мырза менен да биз күн алыс жолугуп турабыз ортого қойып маселелерди шешуге аракет кылабыз барлық бизнестин өкілдерін чакырабыз мен эми мамлекет тараптан ашық айтып коюш керек биринчилерден болып, ушул ковидке байланыштуу баардык тоскоолдорду тоскоолдуктарды биринчилерден болуп биз бөгөт коюп биринчи майдан ушу көптөгөн снг мамлекеттнин арасында биринчи кыргызстан биз эшигибизди ачтык ошол эле учурда алтымыш үч мамлекет бизге визасыз кирет анан дагы элдар мырза айтып кетти биз ушу авиа каттамдар боюнча дагы алдын ала жүргүзүүлөрдү жүргүзүп атабыз мына ошол эле авиакомпания авиа перелеттордун баалары кандай болот ошонун негизинде мына биз азыр vиза компания менен сүйлөшүп соңуна чыгып калдык мына азыр жакын арада февраль айында түз бишкек абу даби ошол эле учурда ош кутаис багытындагы бир билеттин баасы элүү еврого чейин эле болот мына ушуга окшогон бир топ азыр макулдашуулар жүрүп атат мына кытай менен өзгөчө мына бишкек сиянь багыты боюнча мына өзүңүздөр көрүп атасыздар көптөгөн араб өлкөлөрү менен мына бүгүнкү күндө күнүнө түз каттамда азыр бүгүнкү күндө бир топ авиа каттамдар азыр жүрүп жатат ошол эле флай дубай сер арабия мына россия менен мына жазында көрдүңүздөр мен эмнени айткым келип атат бул жерде бүгүнкү күндө ушул улуттук кеңештин дагы бирден бир максаты ушул жерде чынында ошо практика жүзүндө бизнес бүгүнкү күндө кандай көйгөйлөргө учурап атат ошону биз билели ошон үчүн биз ушул баардык жардам бере алат биз азыр жардам бере алат эмес жардам берилип биргеликте иш алып барып атабыз мына биздин баягы айтып аткан маркетинг өнүгүү маркетинг планы дагы чогуу биргеликте аткардык себеби бул берилген мисалы үчүн мурда бир төрт миллион бюджет болсо бүгүнкү күндө департамент бюджет кырк миллион мисалы үчүн ошол эле учурда биз ушул туура багыттайлы деп атайын мына элдар ел, мырза ошол эле бир топ эксперттер маркетологтор менен биригип ушул э, бюджеттик планды дагы биз бирге иштеп чыктык кайсыл багыттарга жумшасак ошол жерден бизге выхлод көп болот кайсыл багыттардан биз натыйжа алабыз ошого ошон бир топ алгылыктуу иштерди чогуу алып келип атабыз ошол эле учурда мына туура белгилеп кетти биз улуттук бир ушул туризмди өнүктүрүү программасын азыр иштеп чыгып атабыз мына мен ирода айым айтып кетти ушул беш жылдык он жылдык ушул туризмдин өнүктүрүү программасын иштеп чыгып бир нуккага ошол эми иштелип атабы же мурда иштелип чыкчу беле мындай программа негизинен бул ошо өнүгүү боюнча он тогуз жыйырма үчүнчү жылкы программа бар эле ошонун негизинде биз азыркы жаңы шартта жаңы базар жаңы экономиканын өзгөрүлүп атпайбы ошонун негизинде биз иштеп атабыз да дагы айта кетчү нерсе биз ушул ковид учурунда дагы кыргызстанды ә, жөн отуруп калбасын деп онлайн саякаттоого мүмкүнчүлүк пайда болуш үчүн биз жаңы меб чекит туризм чекит gov kg сайтын иштеп чыктык бүгүнкү күндө ошол <соң> сайтыбызга да айына Четелдік туристтер ошол эле англис тилде сүйлөгөн туристтер 3000 миңден беш миңге чейин сайтыбызга кирип кайсыл багытка барабыз кайсыл ә, бар деген суроонун негизинде кайтадан азы биз баягы алдын ала моундай модернизация болуп ошол қайсыл областты көрсе, қайсыл тур компания ишмердүүлүк жүргүзсө болады деген дагы акыркы мына сайтыбызды дағы, жаңыдан discovery Қырғыстан work деп атайын аны модернизация, модернизацияап соңуна чыгып калдык мен муну эмнеге айткым келет бүгүнкү күндө департаменттин дагы министрликтин дагы эшиги мен мына күн алыс көптеген обедтерде чогуу болобуз күн алыс баяғы жыйындарда чогуу биргеликте ушул кыргызстандын туризмін өнүктүрөлү деген биргеликте баардыгыбыз биргеликте күч аракет менен ушул туризмди өнүктүрөлү деп атабыз себеби жаратылышыбыз кооз Жаратылыш ошол эле учурда аяр мамиле жасашыбыз керек ошол эле учурда мен дагы бир нерсени айта кетейин мына жайыт жерлер бар жайыт жерлер ушул туризм тармагында пайдаланган жайыт жерлер бар ал жайыт жерлерде бүгүнкү күндө айына ошо 1 гектарына 2000 миң сомдон төлөйт ошол эле учурда биз ушул туристтик жерлер болсун деп атабыз ошол туристтик иштеткен компаниялар ошол жерде жайыт жерине эмес туристтик багытта иштетилген нак ошол жерде акы төлөнсүн деп атабыз бұл деген бір топ пункттарды өзіне алып камсып кетеді Бұл деген ошол эле коопсуздук ошол эле мына сіз айтып атасыз ошол жаратылышка өзгөчө аяр мамиле жасайлы п көптөгөн туура айтыш керек көптөгөн биздин туристтик компаниялар эми айрымдары ошол жерде ишмердүүлүк жүргүзгөндө ошол тазалыкты сактабай таштандыларын жерди казып ошол жерге көмүп кетип атат ал деген биздин экологияга абдан бир чоң зыян ошонун баарын биз азыркы күндө районго түшүрүп берели деп атабыз самат Мұрза бюджет демекчи бюджетиңиздерде мындай көбөйүү бар быйылкы бұл карата биздики өзү Біздікі өзі негізінен айым туура айтып кетти бұл болгон башында Министерлік болғанда бір 20 миллион 22 миллион болған екен, анан 2011 жылы экономика министрлигинде бөлім болып тұрған, туризм бөліміле эле болуп турган бөлүм маданият министрлигине департамент болып түзілген Маданий малыма туризм министрлігі болды. Ошондо 7 миллион 800 000 сом бюджет менен бекилген. Бирок, э, ошол учурда мына COVID болду, башка болду, улам-улам кыскарып 4 млн 600 000, 4 700 000 ге түшүп калган. Мына Мен айтып отам, анан 2020, 21 ушул биздин президенттиң колдоосунун негизинде биздин ошо бюджет 10 эсе көтөрүлдү. Ошонун алкагында мен да айтып аткан Ә, туристтик бизнести алып барып кеңири кыргызстанды таанытууга мүмкүнчүлүк түзүлдү бул фондтон башка э ә, тиешесүү сиздерге андан кийин эки миң жылы атайын жарлыктын негизинде фонд түзүлдү бул фонд ушул бүгүнкү күндө кыргызстандагы баардык ә, туристтерге ыңгайлуу шартта түзүп берүү инфратүзмдөрдү жакшыртуу ошонун негизинде түзүлүп бир мындай комплекстүү иш жүргүзүп кечиресиз убактыбыз өтө аз калып баратат нурлан мырзага буга чейин элдар мырза айтпадыбы кыргыз туризм деген мамлекеттик ишкана түзүлүп анан мындай баш аягы жок эле кайра жок болуп кетти да ошол мындай коомдо коркунуч бар да мына кеңеш түзүлүп атат фонд түзүлүп атат департаментти бир тиги министрликке кошуп атат кайра өзүнчө бөлүп атат ушул нерселер коомдо мындай ишенимди жоготот да э туризмди биз приоритет катары карап атабыз бирок жасаган ишибиздин натыйжасы жок эмне мындай конкреттүү мен бир беш жыл он жылды айтпайын бирок ушул жылда эмнени мындай элдин көзүнө көрүнө турган бир нерсе жасай алабыз деп турасыңар ооба жасай алабыз анан бир топ иштерди бүтүрдүк себеби мисалы ошол тоолордо жүргөн жолдору мисалы цифровизация кылып азыр мисалы чет өлкөдөн туристтер келип баарын билип карталарда барын болот анан биринчиден мен айтка атканым азыр тогуз ай болуп атат биздин фондубузга бир жылдан көрөбүз бир жылдан кийин биз азыр катуу проекттерди өнүктүрүп атабыз азыр элүү проект айттым азыр 18, сегиз мисалы rest мына самат мырза айткан азыр ошол жыле жылда болот жылдын боюнда жолдун бойында көрөсүңөр Бірінші мына мына бир ай калды бир айдан мына эки жума қалды, да көрөсүңөр мына бүтүрүп деп ошо қадамға кадамгап азыр барын жасайбыз ошо біз сунуштаган 54 төрт проектин Біріншіден, біз биз азыр ошо эки улуттук долбоорун сунуштаганбыз эскиз анан макет план бары даяр берген эл аралык компания австриядан баарын жазып берген ошого биз азыр инвестицияны тартуу аракет кылып атабыз бул бир экинчиси ошо самат мырза айтып аткандай тосордо болгон эл аралык спорт центрге жүз бир миллион инвестицияга аракет кылып атабыз ушу тиякта аштырганга ошондон тышкары дагы эле көп долбоорлор бар болуп атат азырынча убакыт біз үчін, мисалы тоғыз айдын ичинде азыр чет өлкөгө көрмөлөргө барганбыз уюштурганбыз катышканбыз мисалы кореяда биринчиликти алганбыз жакшы стенд жасаганбыз ошого дагы биз быйыл буюрса жакшы саны көбөйтүүн мындай күтүп атабыз да себеби биз жасаган иштерибиз чет өлкөдө көп болды. индия великобритания ташкентда болгон өзбекстанда россияда болгон ошол туристтерди тартуу деген самат мырза айтып атпайбы сиздердики инфраструктураны э чарбалык иштерди жүргүзүү эми ал туристтерди тартуу мисалы департаменттин иши деп эсептейли мындай азыр мындай бир жөнөкөй тил менен айтканда коом азыр мына самат мырза туура айтып атат даараткана жөнүндө сөз болуп атпайбы э даараткана ошондой мисалы даараткана жок деген нерсечи коом азыр ошол нерсени күтүп атат да фондко монча миллиард сом бөлүндү бирок эмне жасалды деген нерсечи ошону сурап атам да мен ошо долбоорун мисалы биринчи көп этаптар бар да аны изилдөө анан анализ кылуу анан санаштыруу анан геодезия анан натыйжасын качан көрөбүз мында биринчи рест понт кеминде ошол февральдын аягында ой январдын аягында буюрса көрөбүз жыйынтыктоочу сөз кечирип коесуздар убактыбыз өтө аз калды менде суроо нурлан нурлан мырза ооба нурлан мырза ала арча парк силердин немеңерге киреби ала арча жок ала арча ал өзгөчө өзгөчө б себеби самат мырза мен айткым келип атат да бизде кыргызстанга чет элдик жарандар киргенде өзү ар бир өлкөдө жанагыл столица деп коет да эми борбору борборунда сити тур деген болот да бизде ал нерсе жок биринчиден жок келген чет элдик жарандар бир эки сааттан кийин эле ала арча паркына жөнөшөт да ала арча паркына жөнөйт анан ала арча парк өзү негизи өтө мындай бир абалда да ошол эле ажаткана ажаткана батпайт эл ал жака өтө начар акыбалда азыр жолу оңолду көп бир айдан кийин февраль бүтөрү менен бизде кайра азыр эми кышкы кышында сел аз болот эл аз болот азыр кышкы кар көргөндөр эле барбаса Февральден етегінен баштап марттан баштап ошо менен октябрь акчабр, сентябрь октябрдын етегіне чейин эл аябай көп болот ала арчада ушул маселе бизде кандай болот самат Негізінен мен дагы айта кетейин кыска айтыңыз кыска убакыт мындан мурун дада күндө Қырғыстанда бизнеске абдан бир эркин мүмкүнчүлүк түзілді Бізде лицензия деген жоқ. эч бир ушул туристтик же бизнес компаниясы эч лицензиясы жоқ эле менюсутан өтүп эле регистрациядан өтүп ишмердүүлүк жүргүзөт муну биз жакшы жагын айтыш керек себеби биз эркин ишмердүүк жүргүзөбүз ошол эле учурда сиз өзбекстанга кыргызстандыкы барса өзбекстанда бул жерде сөзсүз түрдө лицензия өтүш керек мына биз ошонун дагы ушул еаэс мамлекеттердин алкагында биз ушул биздин бизнеске дагы жеңилдетүү жүргүзүп берели деп атабыз азыр биз мыйзамды бүтүп калдык мыйзамга ошол реестрди киргизип эч кандай ушул беш мамлекеттин арасында эч кандай бир регистрациядан кыргызстанда катталсаңыз дагы россияда барып ишмер жүргүзө берсеңиз болот россияда катталсаңыз казакстанда жүргүзө берсеңиз болот ошондой бир азыр дагы бир жеңилдетүү кылып атабыз эми кийинки ала арча паркы боюнча өзүңүз билесиз бир жаңы туалет ажаткана салынган бул ошол Центріне барғанда бүгінгі күндө бұл бұл негізіле эле баяғы ушул баягы аябай багындай аяр мамиле жасай тұрған ошол себептен біз ошол нюанстарын қарап карап атабыз иш қармалық менен біз бұлтырда екі жолы жолу ұшып, да бар бүгінгі күндө ал жерге біз ажаткананы сөзсіз же керевершіне, же ортосуна қарап беребиз түшүнүктүү элдар мұрза, сөз эми баардыгын эле критикалай бергенден алыс болуш керек ә, буюрса жиынтығы мен дагы күтүп атам ушул жылы ошо канча жылдан бер айтып келе жаткан кашап келе жаткан нерселердин баары тең былтыр башталыштары башталды ошо фонд түзүп берди эми биз каалаганбыз бир чоң эле мекеме куруп берип ошо бир эле органга берип ошо бюджетин көтөрүп берип анан чогуу бир стратегиянын алкагында иш жүргүзсөк деп эми фонд түзүлүп калды бул жерге көмөк көрсөтүш керек биз ушул жакта байкоочу кеңештебиз өзүбүздүн ойлорубузду айтып турабыз проекттерин эми нурлан мырза азыр баарын кыска убакытта айтып бере алган жок бирок бул проекттерди түзүп атканда биз дагы баарын талкуулаганбыз баардыгы керек нерсе эми отуз жылда кылынбаган нерсени бир жылда көрсөтүш дагы оор бюджети жакшы берилди командасы жакшы офис жакшы шарттарын баары жакшы эми быйыл убакыт берип карап туралы ушу күзгө чейин ошо жыйынтык көрсөтөт бекен бирок бул жерден ушу көбүнчө жанакы мен айтып кеткен үч төрт маселеге эле басым кылсак ал жерде чоң акчанын кереги жок саясий эрк керек политиканы өзгөртүү керек ошенткенден кийин жергиликтүү калк биздин эл предприимчивый өзү эле көп нерсени оңдоп түздөп алат да азыр канча жылдан бери даараткана деп аттык эле акыркы жылдары байкасаңыздар ошол эле бишкек петролум газпромдун деле дааратканаларын колдонуп калышты элдер абдан жакшы шарттар түзүлүп калды ошо эми биригип баарыбыз бул жакшы эң негизги чоң чоң жыйынтык былтыркы жылдыкы бул бизнес мамлекеттик ишканалар бир площадкага келип талкуулап мекемелерди органдар түзүп берип бюджетин бөлүп беришти эми биринчи ошо жыйынтыктарын быйыл көрүшүбүз керек буюрса кудай буюрса дагы бир жылдан кийин дейли э туризм тармагындагы дагы ушундай өнүгүүлөр мүмкүн фонддун бир жасаган иштерин жанагы даараткана деген сыяктуу нерселерди бир дагы ушундай аянтчада талкуулайбыз деген ишенимдебиз убактыбыз тилекке каршы соңуна келип калды урматтуу коноктор дагы бир ирет ыраазычылык билдирем келип убактыңыздарды бөлгөндүгүңүздөр үчүн урматтуу телекөрүүчүлөр ушу менен программабызды жыйынтыктайбыз аны мен каныкей бозгунова алып бардым саламатта туруңуз